Сереп ТВ телеканалы буга чейин сюцай, кейту, нумерология илимдери боюнча программанын алкагында айдын ичинде төрөлгөн күнүнө жараша адамдын кандай болоорун айтып берген. Эми биз жогорудагыны улай, ал күндөрдө бул дүйнөгө келген атактуулар тууралуу маалыматты бөлүшөбүз. Айдын 3, 12, 21, 30-күндөрүндө кимдер төрөлгөн? Дүйнөдөгү түрдүү тармактын белгилүүлөрүнө көз чаптырсак, алар төмөндөгүлөр: Марк Цицерон, Михримах Султан, Авраам Линкольн, Иосиф Сталин, Эрнст Хемингуэй, Ислам Каримов, Александр Лукашенко, Мел Гибсон, Моника Белуччи, Эдди Мерфи, Филипп Киркоров, Халит Эргенч, Том Круз, Гвен Стефани, Вера Брежнева, Данила Козловский, Энн Хэтэуэй, Усейн Болт, Алина Кабаева, Иванка Трамп, Ида Галич, Скриптонит, Ким Тхэхён, Ким Намджун, Ким Джису, Кендалл Дженнер жана башкалар. Ал эми кыргыздарга келсек, анда Барпы Алыкулов, Чыңгыз Айтматов, Таттыбүбү Турсунбаева, Алыкул Осмонов, Болот Шамшиев, Рыспай Абдыкадыров, Жамал Сейдахматова, Бактыбек Мамытов, Марат Жантелиев, Күмөндөр Абылов, Орзубек Назаров, Айчүрөк Иманалиева, Чубак ажы Жалилов, Азиз Мурадилаев, Муратбек Бегалиев, Султан Садыралиев, Айпери Медет кызы айдын 3, 12, 21, 30-күндөрүндө төрөлгөн. Сиз да баам салгандай, үчтөрдүн ичинде баш айланткан, ийгиликке умтулган, амбициялуу адамдар көп болот. Алар өз харизмасы жана лидерлик сапаты менен атактуулукка жетишет. Бул адамдардын баарын эмне бириктирип турат? Алар бул жашоодо эмне керектигин так жана даана билгендер, өтө кырдуу келишет, энергияга өтө бай, атүгүл айрымдары башкарууга мүмкүн эмес болушат. Ошондой эле бул күндөрдө төрөлгөндөр дайыма бийиктикке гана көтөрүлүүнү каалашат, эч качан баш ийген абалга макул болушпайт, бийликти сүйүшөт жана башкаларды башкарып турса, алар ошондон рахат алышат. Төрөлгөндөн эле диктаторлор жана өз мыйзамдарын орнотууга өтүшөт. Мындай адамдарга ачуулугун колго алуу, шашмалыгын токтотуу, амбицияны бир аз да болсо ооздуктоо сунушталат. Эгерде алар мындай жолду тандашпаса, барып барып өзүнүн кыял жоругунун курмандыгы болуп калышы ыктымал. Энергиясын көзөмөлдөй алышса, анда бул адамдар тарыхта аты калган инсан болуп, умтулган ой максаттарына жетип, ийгиликтүү болушат. Өзүңүздү тааный алдыңызбы? Айдын ушул күндөрү төрөлгөн жакындарыңызга видеону жөнөтүп коюңуз. Саламатта туруңуз.